Bunun özgürlüğüne kanday doğuş verdiniz? Bilmiyorum, çaktan. Kara olsalar. Yetişme kaldım. Sırtta, streçte doğup aldım. Biz birincisinde Emel dağı uğruşat boş gerek mi? Dağı taltaydı. Kırgızda ayrıca şu böyrükten şirak çıkarmayı adat uz barda. Eştek de özgür büyüt buldan. Buldan eştek özgür büyüt. Buldan kanday bağıtta getu atsak hoş oldu özgür. Men erten başkaça jaşı olup etettip sizlerge eçikme ait albaydım. Belginizde başkası? Belgim mamleket kanday desu şunday kılavuz. Biz başçıga başı işkekbiz. Menim orduma basıp atkandardı gördüm. Tok totkon jokmun. Açığın aytayın gelip alıp çırkap gelip özüm dele bassam bolmok. Менден кийин мүмкүн комментарийңарда пахта койгон деп айтат. Биз биринчисинде Эмел дагы урушат болуш керек мен дагы талтайдым деп. Жогорку кеңеште ушул негиз ушул болот экен да. Бир талашат экенсиң, тартышат экенсиң, ойлонот экенсиң, кеңеш керек экен. Мен биринчисинде принципте мен макул болгом. Анан эл мени чакырды. Жетегүзгө бардым, тоңго бардым, кеминге бардым. Ушул баардык жерден анам мага айтышты. Экинчи окуу, үчүнчү окуу дебей, мындан кийин сен каршы чыгасың деп. Каршы чыгасың, добушуңду бербейсиң. Биздин сага наказыбыз ушул деди. Мен президенттин тарапташымын. Позициядагы депутатмын. Позициям өзгөргөн жок. Бирок бул маселеде эгер эгемендүүлүктүн бардык нерсенин ээси эл болсо, эл мага айтты. Сен добушуңду бербе деп. Мен ошон үчүн элди уктум. Добушту берген жокмун. Каршы берген жоксуз. Жок, берген жокмун. Оовада деген жокмун, жокто деген жокмун. Мен добуш берген жокмун. Себеби эл ошентип айткан. Эл айткан макул болбо деп айткан. Ошон үчүн мен добушумду ушундай колдондум. Дагы жолу айтып коеюн. Бул мыйзамсыз эмес, мыйзамдуу нерсе. Бүткүл процедуралар мен келди. Бирок менин шайлоочуларым основном көбүнчө добуш алган жерим Ысык Көл областы мага айтты. Добуш бербе. Может алардын ичинде да өзгөрсүн мейли дегендер болгон, бирок азчылык болуп калган да. Анан көп нерселер түшүнүксүз да. Мисалы кербтеги күндүн нуру түз. Желекте мындай болуп калган. Көчөгөн анын авторуна да суроо бердим. Ар кандай. Эми бирок жаңы туубуз менен колдонобуз, аны баары бир сүйөбүз деп ойлойм убакыт келгенде. Себеби турмуш өзгөрүп турат экен. Тонун өзгөртүлүшүнө кандай добуш бердиңиз сиз? Мен бере алган жокмун, азыркысында бере албай калдым. Бирок негизи өзүмдүн жеке пикирим каршы, мен башында да каршы болуп келаткам. Просто азыр башында кичине технический эмелерге байланыштуу болбой калды. Бирок өзүмдүн жеке пикирим каршы. Ушунда кандай добуш бердиңиз жана эмне үчүн? Макул, макул бердим. Эмнеге? А кичи курултайда президент түшүнүп айтып койгон, бул президенттин эмес политикалык колдоп атабыз да. Ошон үчүн эл жарымысын колдоп атат, жарымысын колдобой атат, бирок анча чоң өзгөртүү болгон жок да. Ошон үчүн президент өзү түшүнүп айтып койду эмне себептен. Ошон үчүн депутаттардын көбүнчө ошон үчүн добуш берип койгон окшойт. Сиз эл өкүлүсүз да, элдин көпчүлүгү каршы болду, аны эске алган жоксузбу? Эми эл өкүлү катары албетте мен көп жерлерде элден сурадым. Өзүм дагы презентация даярдаган болчумун, өзүм аргументтерим да бар болчу. Чыгып экинчи окууда көрсөтө эле дегенбиз, бирок жана дагы деле башына айтып коеюн, эми ар кандай учурлар болот, ар кандай өзүн тарых бере турган убактылар болот да. Тунун өзгөртүлүшүнө кандай добуш бердиңиз? Тунун өзгөртүлүшүнө мен колдоп добуш бердим. Эмне себептен? Себеби биз өзгөргөндөн коркпошубуз керек. Биз мына жакшы жака өзгөрүүгө, жакшы жака умтулууга аракет кылышыбыз керек. Көк эмес, мындай асман көгүш өңгө өзгөрүшүн каалайт элем. Чынын айтканда, илгери биздин ата бабаларыбыз ушу Манастын туусу көк асаба болгон деп айтышат да. Кызыл өң бул дайыма баягы согушка чакырат экен да. Анан чындыгында эле ошо күндүн нурларын тегиздеп баягы оңдоп түзөп койгонубуз жакшы эле көрүнүш. Кандай жакшы жагын көрүп атасыз же конкреттүү түрдө? Мен мага жакты, өңүн ошо күндүн нурундай кылып койгону жакты.
Биздин мамлекеттен канча каржыланат, кайсы тараптан келет, мен аны силерге маалымат түрүндө айтып берейин деп убада берем. Мен шайлоочулар менен сүйлөшкөнгө убактым болбоду. Бирок антсе дагы элдин баягы маанайын, тунун өзгөртүү боюнча социалдык тармактан каршы болуп атат деп угатам, себеби бизде эми баягы кыргызда айрыкча ушу бөйрөктөн ширак чыгармай адатыбыз бар да. Биз өзгөргөндөн бир трагедияны издебей эле коюшубуз керек да. Биз ниетти оңдойлу. Тунун өзгөртүлүшү боюнча мен биринчи окууда каршы бергем. Анткени биздин спикер менен демилгөчү, спикер менен тиги комитеттин төрагасы эмес беле. Экөө баягы татыктуу, жакшы элге анан депутаттарга эмне үчүн өзгөртүп атканын түшүндүрө алган эмес. Желектин тиги семичке болуп калды, анан тиги демирчилер бар экен дегенден мен көп ынанган эмесмин. Өзгөртүүнүн эмне кереги бар деп. Бирок курултайга катыштым. Курултайда 2 айда түшүндүрө албаган сөздү биздин президентибиз 2 предложение менен түшүндүрүп, мени ошол айткан сөздөрүнө ынанып, добушумду макул деп бердим. Анткени Кыргыз Республикабыздын жарандарынын 70% президентти шайлап алгандан кийин, президент өзү суранып аткандан кийин биз ошого макул болуп, ошого баш ийибиз керек. Каршылык абдан чоң, бирок баягы ар бир нерсенин терсинен жакшы жагы болот эмеспи? Жалпысынан алып келгенде, эгер эмоцияны четке алып турсак, эгерде баягы өзүбүздүн баарыбыздын патриотпуз да, патриотизмибизди четке кое турсак, желектин өзүнүн өзгөрүшү чынында жакшы жакка өзгөрүп атат экен. Мен тун өзгөртүүсүнө макул деген добушумду бердим. Шашылыш түрдө болгон жок, анткени бул баардыгы өзүнүн процедурасы менен эле өттү. Комитетте эки заң долбоору карап, биринчиге жылып кабады деп. Мен эртең менен жумушка келип, бизде таблону карасам, биринчи неме деле туруптур. Анткени бизде мындай да жана маселелер коюлганда ал жерде өзгөртүү толуктоолору менен деп коюлат экен да, регламентте ошондой ба? Же сиз эле күлүсүз да, анан буга чейин элдин каршылыгын социалдык тармакта ошондой жалпы курултайда да айтылды, элдин каршылыгына карабай сиз колдодуңузбу? Ой пикирлерин угуп аттым. Бардык мына бизге деле айтып өзгөртпөй эле койгула, мына биз деген канча жылдан бери, 30 жылдан бери ушу туунун астында биз көндүк, канча жакшылыктарыбыз болду. Бул түү менен алмашкан жок, эми өзгөртүүлөр киргизилди жакшылыктар үчүн. Мындан кийин бизде ушундай стабилдүүлүк болсун, ошо туунун астында чогулуп ушу күнүбүз бизге жакшылыкка баардыгыбызга бирдей тийсин деген ниетти гана айткым келет. Ооба деген добуш бердим. Себеби дегенде ар бир коомдун ар бир мезгилинин өзүнүн убагы болот. Мисалы силер айтып атпайсыңарбы, ар кандай муну политика аралаштырып атабыз да, саясат кылып. Себеби дегенде Манастын учурунда башка туу болгон, кийинки доорлордо деле башка туу убакыт болгон да, өзгөрүлгөн да. Эми ушундай нерсеге көңүл бурбаш керек. Себеби дегенде биз бир нерсени өзгөрткөнгө мүмкүнчүлүгүбүз, акыбыз да жок Аллах тааланын алдында. Бул Куранды өзгөртө албайбыз, калган нерсени өзгөртсөк болот да. Менин оюм да, чек оюм. Сиз эл өкүлүсүз да? Ооба. Элдин маанайын да билесиз да, делегаттардан. Элдин маанайын делегаттарды өзүңүздөр көрдүңүздөр, президент колдоп атат, баардык жетекчилер колдоп атат, эл да колдоп атат, аны өзүңүздөр көрдүңүздөр шайланып келгенден кийин. Мен дагы жер жерлерден барып өзүмдүн округумдагы эл менен да сүйлөштүм. Көпчүлүгү ушул нерсени колдогонуна байланыштуу мен дагы оңдоп түзөөгө мен дагы өзүмдүн добушумду бердим элдин атынан. Эмне өзгөрөт эле? Эчтеке да өзгөрбөйт булдан. Булдан эчтеке өзгөрбөйт. Булдан кандай багытта кетип атсак ошол эле өзгөрөт. Мен эртең башкача жашоо болуп кетет деп сиздерге эч ким айта албайт мына. Белгим мамлекет кандай десе ошондой кылабыз. Биз башчыга баш ийиш керекпиз. Айыл жерлерде элдер курултайда делегатты шайлагандачы 2% келди. Калганына баары бир. Демек желегиң да баары бир болуп калды, бардыгы болуп калды. Мындай да кеп мен оюмча кээде желекте да эмес. Кеп биздин ичкемебизде. Ашында каршы болуп аткансыз да, азыр оюңуз өзгөрдү. Мен атканмын, каршы болуп атканмын. Ачыгын айтайын, келип алып чуркап келип өзүм деле бассам болмок. Менин ордума басып аткандарды көрдүм, токтоткон жокмун. Көпчүлүк деген болот. Ачыгын айтайын, менден кийин мүмкүн комментарийңарда пахта койгон деп айтат. Чын эле пахта койгочтой болуп калдым. Баягын айттым, бир желди суу деген бир жолубуз бар экен да. Ошолорго да айттым.
45-50 жылдан бери салынбай турган бир жолубуз бар да. Мен айттым силердин жолуңарда салам деп жалдырып отуруп барып, жаман көрүнбөйүн деп элечи, мактап отуруп ушу салдырайын деп атам дедим. Айлам жок. Эми мен бирок ичиме минттим. Эмки парламентте кайра келем да оңдотушубуз керек муну депчи. Бирок желекти. Бирок байкасам сиз белгиңизди алып салыптырсыз, э? Таккан эмесмин. Значогу жок эле таанытты да. Эгерде значогу жок тааныбасаң да парламентке келип эмне кылабыз иштеп? Ошол үчүн төш белги бул эми биздин номерибиз да.